Муну биз кыргызда бирөөгө кор бала, бирөөгө зар бала деп койбуз. Салафанга салынган и көмкөрөстөн жазабыз. Мен ойлойм, ушул кыздар, как говорится, вот легкомысленный, ушундай бир подход кылып коюшту да. 20-21 жаштагы кыздар эми булар өтө эле жаш эмес. Кошу шаарды жалаң эле ушул автоунаалардын айып пулу үчүн койгон эмеспиз да. Бирөөгө кор бала, бирөөгө зар бала. Ымыркайларды таштап кеткендер, алардын жоопкерчилиги. Негизинен ток-шоу программасынан 1 декабрда саат 19:02 УТРКдан көрө аласыздар.